Маткабыл уулу Шаршенбай ажы атындагы мечит медреседе 150-ге жакын эркек балдар билим алышууда. Жатак медресе болгондуктан жатаккана 3 мал тамак ашы каралган. Тартип катуу көзөмөлгө алынып, ашыкча интернетте олтуруп, телефон колдонууга чектөө коюлган. Тактап айтканда, заман талабына ылайык шарттар түзүлүп, бош убактысында спорттун ар кандай түрлөрү менен машыгуу мүмкүнчүлүктөрү түзүлгөн. Аталган медреседе диний билим берүүдөн тышкары мектептик билим берүү толугу менен камтылган. Маселен, кыргыз, орус, англис, математика, география, тарых, информатика сабактары окутулат. 10-11 классты 5 күнгөй айылындагы Ысмайыл Таранчиев атындагы орто мектепте сырттан окуу бөлүмүндө окуп, жыйынтыгында балдардын аттестат алуу мүмкүнчүлүгү бар. Айтымында жалпы республикалык тестирлөөгө даярдыктар жүргүзүлөт. Кесипкөй мугалимдер келишимдин негизинде сабак беришет. Эң негизгиси кесиптик билим берүү дагы жолго коюлган. Демек, медреседе окуган балдар диний билим алуу менен чектелбейт. Окуу бизге ашчылык, кондитердик ушул тарап менен багытталды. Ушул күнгө чейин балдарыбыз 45 бала бүтүрүүдө. Эми мындан ары дагы биз ошол бул АВЭП фонду буга чейин каржылап келди. Билим берүү тарабындагы ошол мугалимдин дагы маянасын, ошондой эле жалпы бул жердеги колдонулган каражаттардын баары мындан ары биз ар бир жылы 20дан бала окутуп бүтүрүү шарты менен кабыл алганбыз. Ал эми бул медресенин эле балдары эмес, биздин медресеге мүмкүнчүлүгү болсо, ошол сырттан деле келип окуп, ошол ашчылык, кондитерлик сертификатына ээ болуп кетсе болот. Медресенин 2-чи курсунда окуйм. Анан бир ай мурун эжебиз келип бизге ошол кулинария жөнүндө тааныштырып, кулинария жөнүндө үйрөтүп кетти. Бул кулинариянын жөнөкөй тамактар жасаганды, жана заварные, пирожные, ушундай ар кандай десерттерди жасаганды үйрөттү эжебиз. Поварлык жасаган мага аябай өтө жакты. Жана бул жакты бүткөндөн кийин дагы ошо окууну улантсамбы деген ойлор болот. Сунушу негизи ата-энем сунуш кылды бир жагынан, экинчи жагынан өзүм да каалаган болчумун. Албетте мен бул жакты бүткөндөн кийин чоң университет ашыбай алсам, бир поварлык жагында жааттап кеткен мүмкүн да. Ошон үчүн мен мындан ары эгерде поварлыкка дагы жол ачылса, дагы чоңураак поварлыктарга тапшырып окугум келет албетте. Медресе мүдүрүнүн айтымында, кезинде медресе кат сабатты жоюуда мектептин ролун аткарып келген. Учурда ошол түшүнүктөн чыгып, мектеп өзүнчө, медресе өзүнчө билим берет, же медреседе диний багытта гана билим алат деген түшүнүк калыптанып калган. Ошондуктан эл арасында балдардын ыйманына себепкер болуп, жүрүм-туруму менен өзгөчөлөнгөн, коомго пайда келтире алган балдарды тарбиялап чыгуу негизги максат. Азыр пюре жасап жатканбыз. Пюрени, картошканы суга кайнатып, аны жумшаргандан кийин алып чыгып, эзип, гарнир жасап атканбыз. Түшкү тамакка биз ошол теория менен практиканы аралаштырып, пюрени жасап жатак. Ошого үйрөнүп, практика кылып жатак. Окууга кабыл алуу үчүн май айынан баштап ар бир областта тандоо жүргүзүлөт. Анткени орун чектелүү, 150ден ашык баланы окутууга мүмкүнчүлүк жок. Ошондуктан жыл сайын 1-чи курска 60 гана бала тандалып алынат. Билим алуу узактыгы 3 жыл. Окууда балдардын кызыкчылыгы аябай жогору болду. Биринчиден, экинчиден бул кесип тандоодо өзүлөрүнүн талабы болгон. Ошого ылайыктап мына бир жылдын ичинде 45 бала ошо ашпозчулук боюнча кесип алды десек болот. Маалымат катары айтып кетчү нерсе, бул долбоорду Америка элчилиги тарабынан каржыланып, АВЭП коомдук фонду ишке ашырып келатат да. Белгилей кетсек, медреседе кесиптик шыктарга окутуу долбоору 2015 жылдан бери иштеп келет. Өлкөнүн 7 облусун камтып, жалпысынан учурда 18 медреседе иш алып барылууда. Кундуз Бегарстанова, Темир Рыскулов, Кутман таң программасы.